Ассалому алейкум, урматтуу баягы эле Мырзабеков Качок каналынын көрүүчүлөрү, катталуучулары! Сиздер үчүн кайрадан эле бир комментатор боюнча бир өзүмдү сынап коеюн деп чечтим. Азыр сиздердин назарыңыздарда мынакей дүйнөнүн 31 жолу чемпиону Абасканов Нурак сиздер үчүн бокс боюнча турнирге катышам деп турган убагы. Мына, отуруп туруп, буту колду чоюп, мынакей абдан шаңдуу шарапат менен урушка дайын болуп турган кези. Мына, сиздер үчүн ушул Абасканов Нуракка ийгиликтерди каалап коймокчубуз. Жана ошондой эле мунун атаандашы дагы будан эч убакта кем калбаган, өзү индустардан келген. Мынакей, өзү кыргызга окшош, бирок кыргыз, таза кыргыз. Сиздер үчүн баягыдай эле мына дүйнөнүн 32-жолу чемпиону Абасканов Нурел Эмилович сиздердин назарыңыздарда. Мынакей, бул дагы урушка аябай дайынмын деп, нары бери чуркап, өзүнчө эле тим эле өзүн Майкл Тайсондай сезип турган убагы. Ушул экөөнүн буюрса, мынакей, бокс менен сынамакчыбыз. Ким жеңет, ким коет? Анда эмесе азыр бири бири менен караштырып, мындай эмелерин текшерип коелу, көз караштарын. Кимиси жеңет, кимиси коет? Мына, сиздер үчүн баягыдай эле мушташтын башын эреже боюнча, мынакей, UFCдегидей тартып коймокчубуз. Эми сиздердин суранычыңыздар менен көп сүйлөбөй, боксту баштайлы гана. Бир, эки, үч, кудай берген күч. О, мына, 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 кызыл толстовка Нурел деген чоң балбан. Бул дагы Кыргызстандын 32 жолку чемпиону. Ал эми бул узун бойлуу ак жемпирче бала, бул Кыргызстандын 31 жолу чемпиону. Мынакей, во, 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 мына, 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 мынакей, кызыл курчан балбан кичине бою чакан болгондуктан, кичине коркуп аябай уруп турган кези. Сиздер үчүн мынакей чуркабай, жай жайдан боксташабыз, коргонуп. Мынакей, о, мынакей, мастер боксерлордой болуп коргонуп Нурелдин турганын карагыла. Жана ошондой эле Нурак болсо аябай байкап, кылдаттык менен уруп, сол кол менен гана жайлайм деп турган кези. Ал эми Нурел болсо оң кол менен кичине, во, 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 мына, бурчка такады. Мынакей, ошондой эле сиздердин назарыңыздарда Нурел кичине атакаларды баштабаса болбой тургандай, бурчка такалып калды окшойт. Ал эми кайрадан Нуракты бурчка такады. Мынакей, эми, о, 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 мына, мынакей, ушундай ударлар кетти. Индустандан келген Нурел, кудай буюрса, коргонуп атат жакшы эле. О, о, абайлагыла, абайлагыла. Мынакей, ушундай ударлар кетип калат капыстан. Мына, о, о, мынакей, кичинекей индустан келген Нурел катуу катуу мушт таштады. Ой, абайлайбыз, абайлайбыз, паровойду байкайбыз. Мынакей, токтот, отурганда тепмей жок, отурганда тепмей жок, отурганда бокстамай жок. Ортого чыккыла, ортого чыккыла, кайрадан баштайбыз, туугандар, кое тургула. Биринчи раунд бүттү. Бурчка дем алып отурабыз. Мынакей, о, мынакей, жакшы, жакшы. Мынакей, бул балбан да кичине чарчай түштү. Кандай ощущение, кандай? Напарниктен корккон жоксузбу? Жок, напарник слабый эле болуп. Жакшы, жакшы. Урматтуу Нурел мырза, напарник кандай экен, күчтүүбү же күчү жокпу? Күчтүү эле экен, мен жеңе албайт болуш керек дейт. Эчтеке болбойт, согушо берем. Бирок боюңуз кичинекей болуп атат, а? Ооба, мен боюм а бир көп болот. Чоң болгондо мындай эле алып коймок окшойсуз, э? Ооба, а бир көп болуп кетем. Урматтуу балбандар, мынакей, дем алып бүттүңөрбү? Ооба. Сиздер үчүн экинчи раундду баштайбыз. Сиздердин назарыңыздарда Нурел, Нурак таймашта. Хоп, кана, бир, эки, үч, башталды. О, башы жакшы, жакшы, жакшы. Мынакей, о, мына, бою узун балбан кичине аракеттерди көрүүдө. Кичинекейи дагы калбастан оң кол менен улам улам өйдөнү көздөй уруп. О, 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 мынакей, байкап урушабыз. Аркадан бери карай уруп, мынакей, узун балбан да кыйын экен, качып баратып дагы уруп кетип атат. Анда эмесе сиздер үчүн ушул бокстун уландысын кийинкиде көрсөтөбүз. Сиздер үчүн, көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Каналга катталып жана ошондой эле лайк, комментарий жазганды унутпайбыз. Балбандар, токтогула, чоң рахмат.